Каза намаздын фарызын гана окуш керекпи же толук окуш керекпи? Жок, каза намаздын фарызы гана окулунат. Албетте, куптан намаздан кийин витр важип болго, витр бул важип да, бул да казасын окулунат. Мындан башкасынын баардыгы сүннөттөр, казасы окулбайт. Эгерде багымдаттын каза болуп калган болсо, түшкө чейин окусаңыз, анда багымдаттын сүннөтүн казасын кошо окуйсуз. Түштөн ооп кетке турган болсо, болду, сүннөттүн казасы да окулбайт, фарыздын гана казасы калат. Каза намаздарды кантип толуктасак болот? Жашым 30га чыктым, 29 жылдык каза намаз бар. Кандай 30га чыксаңар, 29 жылдык каза болбойт. Ал жерде карап көрүш керек, балагатка толгондон кийин эсептелинет да, 13, 14, 12, ар кандай. Андай каза намазды эң жакшы, биринчиденчи, Алла Тааладан дуа кылыш керек дагы, бекем эрк менен ниет кылып, жазып туруп окуп кете бериш керек. Шам намазда Куран окуса болобу? Шам намазда Ихлас, Фалак, Нас окулат да. Башка намаздарга караганда бул үчтөн көбүрөөк кайра окулат бул.